Kolay kolay hanke. Benim ola. Assalamu alaikum hurmatlı mekendeşler. Sizlere kopya zekici kezekteki tavarlarını sizlere sunuştaşlıkta ulan tat. Biz sizlere aytkamız bizde svarşın sek bar, svarşın sekte ne kılsanar bar joktu jasa beriz inşallah deyip aytkamız. Oşu oradan bir olsa mına тренажерный зал деп койсам болот буну. Не дегенде бардык нерсе бар да бунда. Мынерде мына турникти бар. Мына бирде турник. А мынерде брус ойноса болот. Мынерде мына брус ойноса болот. А мынерде мындай кылып көрдүңөрбү? Кандай? Булары жыйналат. Мынанысы мындай болуп жыйналып, мына бияка кирип, кайра чыгып, мына ана кармап алып үйдө аялдар ан бел оорогандар үйө коюп койсоңор мунун мынерде мына гантеллери бар кичинекей гантеллери бар мына чоңдору бар анан кийин бул ушу көрүп турганыңар баардыгы набор ичинде баардыгын бирге беребиз мына мүшөктөрү балдар урулганга а мынерде баскетбол ойногонго немеси эм бар баскетбол ойногон жайы эм бар бирде үйө коюп койсоңор мына кеңир rahatlanıp mına karagıla mınerden mına preskaçat kılsa bolot jatıp alıp preskaçat da kılıp emi mınana karagıla mına nerse ne gördüñör bilesiñer mına karagıla tros biyaktan o artıdan mına çelekti kötörüp atat gördüñör o mına çelekti kötörüp oşo çelekke taştardı salıp kaysı nemende kilerde kötörüş kerek bolsa кайсы киле оордукта көтөрүш керек болсо ошону салып мына көтөрүп кыла берет мына скалкалкасы бар наборунда бар ушунусу эми бар а гантелине карагыла бисмилла ла хаула ва ла куввата илля биллах ана гантел 32 килолук ана көрдүңөрбү машалла Бизде ушундай колу гүл усталар бар. Биздин адреси билесиңер, Ош шаары Курманжандата көчөсү 579. Телефондор 0755 00 029. Ошка менен 0505 00 029. Анан дагы бизде Telegram, Instagram, мына YouTube каналын көрүп жатасыңар. TikTok каналдары бар. Бардык каналдарына подписаться эткиле, лайк баскыла, достор менен бөлүшкүлө. Сварка боюнча сөөрүлөр керек болсо, мына сөөрүлөр ан бар. Мындай мангелдер керек болсо мына эми буну биягы мына жазында жайында уякка бияка ойногону барганда мына жеңил көтөр машинага эм батат аябай сонун саз машинага салып кете берес мындай сөөрүлөрбү кроваттар сварка ишинде эмне болсо баары жокту иншалла кылып беребиз мына кроват мына мынакта бүткөндөрү мына мынандай детский турниктер мына детский турниктер мына Şulardan bardığını inşallah jasap beribiz. Eñ mağa jakkanı mına trenajerni zal boldu da. Karasaŋar. Mının gantelleri hem bar mına. Oturup alıp bardık nersesi bar da. Zalğa baram, başka kılam dep oturbay. Üyge bironu koyup koysa şudan. Üyde bardık adamdar jaşı qarı neme kılsa bolat. Ha mınerde mınanday nerseleri hem bar mına. Көрүнөр набор мына ушулар баардыгы бириккен сенасын айтып койгула сенасын айтып койгула дегендер ватсаптан жазгыла телефон чалгыла анан кийин сенасын айтабыз силер менен базар кылабыз баалашабыз иншалла сенасын айтып койсок анда кызыгы калбай калат да адамдар кызыгыш керек сураш керек канча экен бул деп издениш керек эми азыркы күндө алхамдулилла аллахтын изни менен баары жок жеңилдик болуп калган мына мынаны эми карагыла мына үйдө полный тренажерный зал мына бардык нерсеси бар баскетбол ойногону баша кылганы ушундай болгондон кийин эми кичине сенасын билбей койсоңор эчтеке болбойт телефон чалсаңар телефон чалганда айтабыз сенасын саламатта калыңыздар биз сиздерди күтүп калабыз